шайлоодон кийин бийликти басып алууга камынып жаткандар кармалды укмк кыргызстанда бийликти күч менен басып алууну пландап жаткан кылмыштуу топтун ишине бөгөт коюлду бул тууралуу бүгүн укмкнын басма сөз кызматы билдирди укмкнын кызматкерлерине адамдардын тобу парламенттик шайлоодон кийин бийликти күч менен басып алууну көздөп жатканы тууралуу маалымат келип түшкөн аталган факт бийликти күч менен басып алууга даярдануу менен катталган укмкдан билдиргендей курамында жогорку кеңештин депутаттары жана мурдагы жогорку кызмат адамдары бар саясий күчтөр жетектеген топтун кылмыштуу ишмердүүлүгү жөнүндө далилдер алынды тергөөчүлөрдүн маалыматына караганда парламенттик шайлоонун жыйынтыгы жарыялангандан кийин адамдардын тобу бир катар саясатчылардын колдоосуна таянып анын ичинде шайлоодо жеңилгендер да болмок бишкек шаарында массалык нааразычылык акцияларын уюштурмак андан соң митингчилер менен күч органдарынын кызматкерлеринин ортосунда кагылышуу уюштуруу үчүн провокация жасап бийликти басып алышмак ал үчүн адамдардын тобу агрессивдүү маанайдагы бир миңдей жигит топтогон алар башаламандык уюштурушмак бүгүн жыйырма алтынчы ноябрда тергөөчүлөр бийликти күч менен басып алууну пландап жаткан топтун активдүү мүчөлөрүнүн үйүндө жана кеңсесинде тинтүү жүргүзүштү жактан бийликти күч менен басып алууга даярдык жүрүп жатканын тастыктаган документтер курал жарак ок дары жана баңгизат табылды учурда кылмыштуу топтун он бештен ашуун мүчөсү кармалды жана башка шектүүлөр аныкталууда кворум жок жогорку кеңештин кезексиз жыйыны өткөн жок бүгүн жыйырма алтынчы ноябрда жогорку кеңеш кезексиз жыйынга чогулушу керек болчу бирок кворум жок жыйналыш өткөн жок каттоодон беш гана депутат өткөн жогорку кеңештин төрайымынын милдетин аткаруучу аида касмалиева депутаттарды отуз мүнөт күткөн соң кезексиз жыйын болбой турганын айтты жыйында жээнбеков менен зулпукаровду жоопкерчиликке тартууга макулдук алуу үчүн комиссия түзүү каралмак жыйырманчы октябрда парламентте үгүт учурунда каникулга кетүү боюнча маселе каралган болчу бирок жыйында пикир келишпестиктер жаралган айрым депутаттар бир айга каникул болушу керек буга мыйзам жол бербесе да моралдык жактан туура эмес болуп каларын айтып жетинчи чакырылышка ат салышып жаткан депутаттар парламенттин трибунасын жеке пиар үчүн колдонбош үчүн каникул жарыялоо сунушун колдошкон бирок айрым талапкерлер бул демилгеге каршы чыгышкан акыры кырк тогуз депутаттын добушу менен каникул болбой турганы чечилген болчу ар бир шайлоочуну миң сомдон сатып алуу фактысы аныкталды милицияга борбор калаанын тургуну жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлердин бирин колдоп шайлоочулардын добуш сатып алуу менен активдүү алектенип жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн бул факты шайлоочуларды сатып алуу менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине катталды иликтөө иштеринин жүрүшүндө талапкерге жана партияга үгүт иштерин жүргүзүп жаткан жаранга он миң сом бергени аныкталды жана шайлоочуларга жаран аны бөлүп бериши керек болчу тергөөчүлөргө акча жана үгүт материалдары өз ыктыяры менен өткөрүлүп берилген бишкекте көзөмөл камералары ууруларды кармоого жардам берди бишкек шаарында батир уурулукка шектелген жарандар кармалышты рухий мурас конушундагы уурулуктун бети видео көзөмөл камерасынын аркасында ачылган окуя он бешинчи ноябрга караган түнү рухий мурас конушунда болгон уурулар үйдөгү видеокамераны жулуп андан кийин планын ишке ашырган факты боюнча жазы кодексинин уурдоо менен кылмыш иши козголуп шектүүлөр колго түшкөн алардын бир миң тогуз жүз токсон беш бир миң тогуз жүз токсон жети бир миң тогуз жүз сексен жетинчи жылы туулган жарандар экени аныкталган алар мурда да оор кылмыш менен сот жоопкерчилигине тартылган шектүүлөрдү текшерүү учурунда жети патрон зер буюмдар жана видео камера табылган унаасынан баңгизат салынган баштык да чыкты тергөө учурунда башка дагы турак үйлөрдү тоногонун айтышкан тергөө текшерүү иштери уланып жатат сузакта жоголуп жаткан кыз ички органдары жок табылып окуучулар жоголо баштадыбы милиция жарандарга кайрылды жыйырма бешинчи ноябрь күнү whatsap мессенжеринде сузакта дайынсыз болуп жаткан тогуз жаштагы кыздын ички органдары жок табылгандыгы сузак районундагы мектептерден окуучу балдар жоголуп жаткандыгы тууралуу такталбаган маалыматтар таратылган бул үн жазуулар жалган жана аты аталган мектептерде окуучулар жоголгон эмес бул тууралуу жалал абад облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти жалал абад облустук ички иштер башкармалыгы облус тургундарын такталбаган маалыматтарды бөлүшпөөгө жана таратпоого чакырат жалган маалымат тараткандар мыйзамга ылайык жоопкерчиликке тартылат мыйзамдарды билбегендик жоопкерчиликтен бошотпойт деп айтылат маалыматта он сегизинчи ноябрдан бери сузак айылынын тургуну эки миң он экинчи жылы туулган хасилжанова сумая откурбековна мектепке окууга кеткен бойдон дайынсыз болууда жыйырма экинчи ноябрда кызды издөөгө жүздөн ашуун ыктыярчы тартылганы маалымдалган мен сузак районунун манас атындагы номер токсонунчу жалпы орто билим берүүчү инновациялык мектебинин директору сулайманова айсуалимовна болом бүгүнкү күндө соц сеттерде ватсаптар боюнча жоголгон балдар окуучулар боюнча ар кандай ашыкча маалыматтар таркалып кеткен урматтуу эл судак эли ата энелер сиздерден суранып кетем ушундай ашыкча маалыматтарга ишенбеңиздер ал маалыматтардын тактыгына ишенбей туруп ар кандай бир тууган урукка бирөрңүздөргө жөнөтпөңүздөр мен тейшебаев азизбек саткынбаевич номер токсон төртүнчү айбек атындагы орто мектептин директору биз азыркы күндө ар кандай жалган маалыматтар таралып атат биздин мектепте дагы окуучуларды жоголду деген ушундай маалыматтар таралганын уктук алар боюнча түшүндүрүү иштерин алып барып жатабыз биздин мектепті окуучулар баары тынч учурдан пайдаланып биздин жарандарга эскертип белгилеп айтып коюшум керек бул суммаяны издөөдө ошо сузак районунун тургундарында жергиликтүү тургундар арасында ватсап группаларда баягы голосовой жөнөтүп анан тигинин баласын уурдап кетиптир баланча деген кызды уурдаганга аракет кылыптыр деген мындай жалган такталбаган маалыматтар чыгып атат бул маалыматка ишенбеңиздер себеби эч кандай ата тарабынан арызданган же кандайдыр бир конкреттүү факт жок ошондуктан бун у бул боюнча мен суранып кетет элем бул маалымат жалган ишенбеңиздер кандайдыр бир маалымат болсо официалдуу түрдө биз беребиз бшкга депутаттыкка ата журт кыргызстан партиясынан талапкер таалайбек сарыбашевтин жогорку билими тууралуу дипломун текшерүү боюнча арыз түштү бул тууралуу журналисттерге бшкнын мүчөсү акбалык жумалиева билдирди буга чейин ош шаарынын мурдагы мэри учурда ата журт кыргызстан партиясынан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Талайбек Сарыбашевдин диплому күмөн жаратат деген маалыматтар чыгып келген анын 1995 жылы ош техникумун аяктаганы тууралуу документи жасалма экени айтылган сарыбашев 2008 жылы ош мамлекеттик университетинде юридикалык билим алганын билдирген Бурбурқаланың жолдарындағы қарды тазалау үшін 38 техника қолданылып, ішке 715 жұмысшы шықты. Бұл туралы медияның малымат қызметі bildirdi. Ағалайық жолдорға жана тротуарларға 20 тонна тұз себілген. Мында іштер қаланың 133 көшесінде жүргізілді. Муниципалитет саат 8.00-ге қарата Қаттамға 198 автобус, 129 троллейбус, 670 маршрутка шыққанын қосымчалады президенттин баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкілі абдикарим алимбаев көктерек терек айылынын жашоочуларынан кабар алды облус башчысы менен жолугушууда жергиликтүүлөр социалдык көйгөйлөр тууралуу билдиришкен жашоочулар негизинен таза суу көчөлөрдү жарыктандыруу жарандык паспорт туулгандыгы тууралуу күбөлүк жана башка документтерди алууда маселе жаралып жатканын айтышты ошондой эле алимбаев көк терек айылындагы жаңы курулган үйлөрдүн жылуулугу жана жашоочулардын жашоо шарты менен таанышып чыккан учурда айылдын жашоочулары үчүн жалпы он сегиз үй салынып берилген мындан сырткары жолугушуунун жүрүшүндө тажикстандан көчүп келген этникалык кыргызга кыргызстан анын жарандық паспорту тапшырылған.